25 апрель 1979 жыл, Сузак району, Тоты айылында туулганмын. Кыргыз Республикасынын тыюу салынган Хизбут Тахрир экстремисттик уюмуна 2019 жылдан баштап мүчөсү болуп келген. Түшүндүрүү иштер жүргүзүлүүдөн кийин өз ыктыярым менен Хизбут Тахрир уюмунан баш тарттым. 14 апрель 1980 жыл, Сузак районунун Тоты айылында туулганмын. Кыргыз Республикасында тыюу салынган Хизбут Тахрир дин уюмунун 2010 жылдан бери мүчөсү болгон. Өз ыктыярым менен Хизбут Тахрир уюмунан баш тарттым. Кыргыз Республикасында тыюу салынган Хизбут Тахрирдин экстремисттик уюмуна мүчөлөрү менен 19-жылдан баштап түшүнүксүз аралашып жүргөнүмгө азыркы күндө чейин Хизбут Тахрирди жакын көргөн эмесмин. Акыркы учурда УКМКнын кызматкерлери менен түшүндүрүү иштери жүргүзгөндөн кийин өз ыктыярым менен Тахрир уюмунан баш тарттым. 2014 жылдан бери мүчө болгом. 2016 жылы үйүмдөн тинтүү иштер жүргүзүлүп, үйүмдөн бир нече экстремисттик баракчалар табылган. Ошол себептен 2 жылга эркимден кесилгенмин. Азыркы күндө УКМКнын кызматкерлери менен түшүндүрүү иштер жүргүзүлгөндөн кийин мен өз ыктыярым менен Хизбут Тахрир уюмунан баш тарттым жана ошондой эле Хизбут Тахрир мүчөлөрүнө ошондой иштерден алыс болууга чакырамын.